Салам алейкум, таксыр. Такыр үйлөнө албай койдум, эмне болуп жатканын түшүнбөй жатам дейт. Бүгүнкү күндө көптөгөн жаштарыбыз ушундай болуп жатат. Кыздар бар, балдар бар. Турмушка чыга албай жатабыз, үйлөнө албай жатабыз деген адамдар өтө көп. Шарттарды азыраак коюш керек, кыздар дагы, балдар дагы. Көптөгөн кыйын шарттарды коюп алып, анан ошол шартына туура келбеген кызды издеп жүрүшөт. Көптөгөн шарттарды коюп алып, шартына туура келбеген балдарды издеп жүрүшөт. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, жаштар, энеликке татыктуу, уяты бар, ыйманы бар, адеби аклагы жакшы, ата энеңизди сыйлаган, сизди сыйлаган кыз болсо, үйлөнүң. Ошондой эле жигит дагы адеби аклагы жакшы, дини жакшы, кудайдан корккон, сизди карай ала турган эркек болсо, эч нерсеге карабастан турмушка чыгыңыздар. Болбосо мындай убакыт өтүп кеткенден кийин үйлөнүш, турмушка чыгыш өтө кыйын болуп жатат.